потому что сейчас очень это актуально. Ирина айым түндүк Германиянын Бремен шаарынан москвалык достору менен жолугуу үчүн жана эс алууга да атайын Түркияга келген. Анталиянын белектеги Альва Донна отели алар үчүн кездешүү жери болду. Сурай келсек, ал Кыргызстандын Кара-Балта шаарында чоңойгондугун айтат. Я русская немка, живу в Германии, родилась в Казахстане, выросла в Киргизии, в Кара-Балтах. И, как говорится, в Турцию меня тянет тем, что похоже на родину. Как говорится, я в 93-м уехала, мне так хочется назад вернуться, просто пройти по улицам, где я выросла, просто пройти. Ну, как я часто со своими одноклассниками переговариваюсь, они приглашают в гости, но у меня там никого нету, только мои одноклассники. Я, может быть, когда-нибудь даже можно съездить, потому что с Германии нам даже визу не надо, Танюшка. Поэтому я думаю, может быть, когда-нибудь можно в Кыргызстане на Иссыкуле встретиться. Түркиянын бейиштин жериндей болгон климаты, деңизи, абасы дүйнө элин өзүнө тартып турат. Андыктан көпчүлүк жайкы эс алууну ошол жерден өткөрүп жаткандыктарына күбө болдук. Өзгөчө деңиз жээктериндеги отелдери бардык ыңгайлуу шарттар менен дүйнөнүн 4 тарабынан келген туристтерди, эс алуучуларды кабыл алып, аларга жагымдуу маанай тартуулоодо. Прилетели вчера из Москвы, аэропорт Внуково. Мне очень понравилось. Все в доступности. Самое главное, что территория очень ухоженная, красивая территория. Это немаловажно, потому что когда с больших мегаполисов приезжаешь, хочется тишины, спокойствия, море, солнце, природу. Как бы здесь все в одном. Мындай керемет жерди иштетип, жасалгалап, аны менен эле катар киреше табууга да шарттарын түзүп алгандары эмгекчилдиктеринен деп белгилегибиз келет. Түркиянын туристтик аймактары тээ мурдатан эле туризмге кадыресе бышып такшалган. Ар бир эс алуучу аймактарда калк жана персоналдар башка өлкөдөн келгендерге кадимки эле меймандарга кылгандай мамиле кылышат. Кайсы биринен бир нерсе сурасаң, эч качан жок дебейт. Günaydın. Nasılsınız? İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? İyiyim ben de. İşinizi beğeniyor musunuz? Evet, onları da seviyorum. Şeflerimi seviyorum, müdürlerimi seviyorum, işlerimi seviyorum, sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. 5 yıldızlı отельдердин дагы эс алуучуларга көптөгөн өзгөчө тейлөөлөрү, сюрприздери көп. Хамамдар, спорт менен машыгуулар, көңүл сергитүүчү жайлар мунун баары жашоонун сергек мүнөзүнө шарт түзөт. Ал эми оюн зоок, балдар үчүн ар кандай аттракциондору, көңүл ачуучу иш-чаралары маанайды жакшыртат. Ошондой эле Түркиянын бай ашканасы канчалагандардын купулуна толуп, түрдүү тамак ашка карк болгондорун көрөсүң. Кайсынысын жериңди билбей, улам бири таттуу да, даамдуу да болгон абалга туш болосуң. Omlet yapıyorum ben. Omlet çeşitli mi? Nasıl? Mantarlı domatesli. Omlet değişik yapıyorsun değil mi? Evet. Mesela şu malzemeleri kullanıyormuşsun. Evet. Kim nasıl istiyorsa öyle yapıyorsun değil mi? Evet. Malzemeleri sayayım mı sana? Beğeniyor musun kendi işini? Çok beğeniyorum. Çok güzel. Aferin sana. Yok, bu aslında Rus bilinçli de ama siz nasıl bunu beceriyorsunuz diyecektim de. Beceririz. Havaya döküyoruz. Saldırıp yapıyoruz. Güzel güzel sevgiyle aşkla yapıyoruz. Sağ olun. Elinize sağlık. Afiyet şeker olsun canım benim. Өзүңүздөр билгендей, адатта ар бир өлкөдө ачылган туристтик фирмалар ар кайсы мамлекеттердин туристтик агенттиктери менен кызматташып, эс алуучуларга ушундай мүмкүнчүлүктөрдү түзүп беришет.
жергиликтүү калкка салыштырмалуу. Мындай эс алуу жана тур баалары да алда канча ыңгайлуу экенин ортомчу тейлөө фирмалары билдиришет. Многие у меня спрашивали, почему такой большой поток туристов. Я хочу сказать то, что у нас в основном в туризме очень хороший сервис. Из-за своего сервиса он этим и берет. То есть я хочу сказать то, что у нас каждым годом увеличивается поток туристов. Из-за чего? Потому что очень хороший сервис. Турецкий сервис, он очень сильно ценится. Потому что здесь несут ответственность за каждого туриста. Мындан сырткары эс алып жаткан туристтик аймактагы балдар үчүн кызыктуу комплекстерге бекер кирип, күн бою ар кандай программаларды көрүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Эс алуу жайларына көбүнчө Орто Азиядан, Россиядан жана Европа мамлекеттеринен келгендер көп болгондуктан орус жана англис тилдүү персоналдар алынат. Алар ар бир кардардын өз тилдеринде сүйлөп, тейлешет. Кыргызстандан дагы иштеп жаткан жаштар арбын. Көбүнчө бизге келген туристтер Россиядан жана Казакстандан көп келишет. 80% русскоговорящие да отельде көбүнчө. А немецтер болсо кышкысын көрүп келишет. Биздин айлыгыбыз ресепшнда кандай айына $700-800 чейин чыгып калат. 3 тил билем. Английский, турецкий, немецкийди да үйрөнгүлө деп неме кылып жатышат. Ошо немецкийди дагы үйрөнүшүм керек. Анткени немецтер да көп келет да кышкысынчы, анан алар өзүлөрүнүн тилинде гана сүйлөшөт да. Немисче билген барбы деп сүйлөй коюшат, англисче билсе дагы сүйлөй коюшат. Үйрөнгүлө деп неме кылат. Күн нурунун таасири, деңиз илеби, туздуу суунун денеге дарылыгы, жеңил климат дегеле жалпы эс алуу шарттары мунун баары адамдын организмине пайда алып келип, өмүрдү узартат. Демек, Кудай берген жаратылышы, туристтик аймагы бар ар бир өлкө, анын ичинде албетте Кыргызстан берилген мүмкүнчүлүктү пайдаланып, туризм тармагына басым жасап, дараметти жогорулатуу үчүн аракеттери күч болушу зарыл. Туризм аймактарыбыздагы жергиликтүү калктын меймандарга мамилелери, эс алуучуларды татыктуу тейлеши, бардык нерсени жакшыртуу алдыдагы милдеттерден, биздин керемет жерге бүт дүйнө тартылуусу, сүйүүсү, ыраазы болуп кайтуусу, кайрадан келүүсү маанилүү. Клара Кудайбергенова, Түркия, Анталия.